Берүүбүздү улантабыз. 24 май бизге келген дагы бир коногубуз бар. Бүгүн бизди акыл эсти жогорулатуу боюнча атайын методдорду ойлоп тапкан агабыз Алымбек Момбеков. Кутмандуу таңыз менен, саламатсызбы? Кош келипсиз. Кош келипсиз. Көрүүбүздү абдан кубанычтабыз. Бул китепчелер бар экен. Булар кантип акыл эсти өнүктүрөт? Бул өзү мен келгениме Россияда 10 жыл жашап келдим. Ушу кыргыз элиме ушул могу китептер менен кубиктер менен ушул аң сезимди өстүрүүгө өзгөчө жаштардын аң сезимин өстүрүүгө 3 проекти менен келдим. Биринчи проектим бул кубиктер, курал кубик деп аталат. Бул баягы кубик рубиктен айырмасы сан түрүндө да баардык сандар тигинен да туурасынан да анан диагоналдарынан кошкондо баардыгы бир эле санды бере берет да. Бир санды бере берет. Биз билгенден 9 саны дайыма бир санды бере берет да. Дайыма 9 боло берет да. Анан кийин буда башка сандар кантип бир сан боло берет? Мисалы үчүн 3-тү 3-кө көбөйткөндө 9, аны тиги кубикке жайгаштырганда тигинен да санасаң, туурасынан да санасаң жана диагоналынан санасаң 15 бере берет. А 4 жерде 4'ün 16, анын теңдеме саны 34. 5 жерде 5'in 25, анын теңдеме саны 65. Ушинтип 100'ге чейин 100'дүн теңдеме саны 500 000 50 болот. Мына кээ мынагу группта жайгашылган. Бул проектлерди Россиядан ойлоп таптыңыз? Да, жок, бул проектлердин баардыгын мага аян боюнча келет. Аян боюнча келет десем кээ бирлер эметип кетет. Бирок аян боюнча келет. Действительно мынагу мына кубиктерди карап турасыздар, баардыгы мындайынан да 20, ылдый жагынан да 20. Ушул жерде 400 эме сандар жайгашкан. Ушу 400 сандарды кошуп келгенде баардыгы 4000 боло берет. Ушундайлардан деди 40-тан 50'дей квадраттар түштүм. Бештиктерден болсо бүт 625 боло берет. Мына мынагу үстүндө мынагу жагында көрүнүп атат, бул жагында көрүнүп атат. Ошолордуку бүт баардыгы бир да сан кайталанбайт бирде. Бирден баштап 625'ке чейин ушу тиги квадраттарга коюлат. Бул кубиктин ар бир жак беттерине башка башка кылып койдум. Бул абдан интеллектуалды өсүп өнүктүрөт. Өзгөчө жаштарды, ушундай интеллектке кызыккан адамдарды, ошолордун баардыгын алып келдим. Анан ошо профессорлор менен иштеп атам. Бул жакта дагы жакшы профессорлор эмелер чыгып атат. Эми мындай жөнөкөйлөтүп сүйлөйлүчү агай, э баягы мындай элге түшүнүктүүрөөк болуш үчүн биз сизде профессор эмеспиз, мындай сандарды дагы көптөн бери теңдегей элекпиз дегендей, бул сандарды канткенде бирин бири кайталабаганда, кайталабаса дагы кантип бир сан чыгып атат? Эмне кылабыз? Кошуу амалын иштейбиз? Бул деген мындай болуп атат. Магический квадрат деген бар, интернеттерде билесиңер. Ошол жакта 16'га чейин, 16'ны 16 көбөйткөн чейин, бүт дүйнөгө чейин бүт баардык немелер бар да. Анан кийин мен 16'дан нары жасап көрөйүнчү деп жасап көрдүм да. Анан 20'ны жасадым, 21, 22, 30'ты жасадым, 40'ты жасадым, 40'ты 40'ка көбөйткөндө ошентип отуруп, анан кийин 100'ү 100'ге көбөйтүп, анан моундай круккада салып көрдүм да, квадратка да салып көрдүм. Эми кыскасын айтканда мынакей мунгу тегеректеги тең сандар деген бул бирден баштап 10'го чейин бүт баардыгын тегерегинде 2 кошуу, 2 алуу жана 1 көбөйтүү менен баардык мынгулар калейдоскоп мондай болуп айланып берет да. Себеби дегенде бири бирине кошуп алып эметип келгенден кийин кайра могу сан чыга берет, бир сан чыга берет, кайрадан айланып кете берет. Бул токтобойт такыр. Ошондон бири да бар, мына экиси да бар, үчү да бар. Ушулардын баардыгын азыр мектепке, эмелерге, детсадтарга, Министерство народного образованияга берип, аябай жаштарды кызыктыра деп атам да. Анан мына курал доки деген агартуу китептерим чыккан. Ошол китептерди да чыгарайлы деп атабыз. Буда бүт баардыгы 4 жерде 4'ün тигинен да туурасынан санаганда 34 боло берет. Ошонун сандары алынган, кээ бир сандары, ошол сандарын кайра коюп эме кылса бүт баардыгы тең сан чыга берет да. Аягында жооптору бар бүт баардыгынын. Бул китептер сатыкта барбы? Кызыккандар болсо? Жок, сатыкта азыр эч жерде сатыла элек. Мен биринчи мынакей өзүм сигналный немесин алып келдим. Эми кудай буюрса бир айда чыгып калат. Бул проекти дагы баягы интернет булактарына таркатсаңыз дагы, мен ойлойм көптөгөн жаштарыбыз азыр интернет менен байланышып калбадыбы? Ошондо дагы туура болсо керек, ал жактарды ойлонуштуруп көрдүңүздөр беле? Ооба, ошолордун баарын ойлонуштуруп биринчи патент алып алайын деп атам. Себеби дегенде ар бир китептер патент албасак, кубиктерге патент алып албасак, дүйнөгө таратып бергенден кийин бирөөлөр көчүрүп алабы деп неметип атабыз да. Ошон үчүн патентти күтүп атам. Автордук укук сакталбай калат да. Сакталып калсын деп атам да. Жакшы, анан кийин бул жакта сызыктар, ар кандай түштөгү сызыктар бар экен.
эмне болгон сызыктар? Бул сандарды катарынан кеткен сызыктар болгондой. Бул сызыктар мисалы үчүн мына 7 эрди 749. 7 эрди 49ту 49 сан ар бир бетинде жайгашкан. Ошол ар бир бетиндеги сызыктар симметрия деп аталат. Симметриялар өзүнчө бирден башталат да 49тан бүтөт. Бул жагындагы симметрия бул мондай болот дагы, бул жагында симметрия мондай болуп калат. Могу 6 бетинде 6 башкача симметрия бар. Бирок баардыгын тигинен да санасаң, туурасынан да санасаң 175 чыга берет. Алтыныкы болсо 111 чыга берет. Мынакы алтыныкы 111 чыга берет баардык жагына. Бирок ар бир 6 бети тең 6 симметрия. А бул 7 симметриядан мен кетеби 50дей симметрияны түздүм аян менен ал. 6дан болсо кетеби 30дай симметрияны түздүм. Аян болгондо кандай болот? Түш. Аян болгондо мен түштө түндө түшүмдө көрөм дагы, анан ошолорду сызып баштайм. Симметрия мен түшүмө келет. Качантан баштап келип баштады ушул нерсе? 2008-жылы 18 декабрда баштап келе баштаган. Мен мурунку телевиденияда айткам, баягы охранникте отуруп тиги Мособул банкта отурганда эле көзүмө сандар көрүнүп калып эле анан кетпей калды. Ошондон бери мына жыйырмаларды жаза баштадым. Элестетти, кагазга түшүрө баштадым. Кагазга түшүрө баштадым. Бул нерсе сиздин кызыгыңыздан келдиби же байкабай отурсаңыз эле бейкап барып отурганда келип калдыбы? Жок, бул негизи 1988-жылдан баштап мен МЛО алып кеткен. Ошону мен анда орган функциясында эле иштечим. Анан анда Феликс Ашымбаевич Кулов эми болчу, начальник УУД болчу Таласта. Ал айткан органы внутренних делдеги адамдар андай немелерди айтпайт деп, ошо эле айткан жок болчумун. А бирок ошодон баштап эле түндө мотоцикл менен кетип баратып, эмне алып кетип, кайра алып кетти. Мен ушу бизге да бир инсан келген да, анан кийин ушундай айтып берген. Эмне кээбирлер айтат, жалган айтып атасың дейт. Бирок мен бирөөдү алдасам да, Кудайымды алдай албайм. Мен ошол убакта мотоцикл анда начальник спецкомендатура болчумун. Анан мотоцикл менен түндө кирпиш урдала бергенден түндө кайтарайын деп ошо кармайын деп баратсам мотоцикл токтоп калды дагы жүрбөй калды. Карасам эле чоң элинде отурат. Учуучу тарелка турат да. Анан мотоцикл тээп качып кетейин десем таза жүрбөй койду. Анан эле мени моундай оп тартып мотоцикл менен кошо тартып кетти. Мен эчтеке билбейм, только бир Нурга кабылында учуп калдым. Анан эле кайра сүйлөштүңүз? Эчтеке сүйлөшкөн жокмун, эч нерсе кылган жокмун. Кайра эмне кылды? Жөн эле тартып туруп аны да билбейм. Просто Нурга мындай авария болгондо же болбосо немет калганда мындай бүт отключение болуп ошондой болуп калдым да. Жыйынтыгында эмне болду? Жыйынтыгында кайра түштүм. Анан түшүп туруп саатымды карасам уже 4:30 болуп тур. А мен саат 1:30 эметкем, кармалгам. Ошондо 3 саат кийимдерим баары суу болуп калып тур. Анан мотоцикл жүрүп. Эчтеке билбейм. Анан адамдар барбы экен ичинде? Аны да көргөн жокмун. Баягындай бизге көрүнбөгөн кинолордон көптөгөн интернеттен дагы көрүп калабыз го мындай ошол образдарды көрдүңүзбү дейм да. Эми образдарды көргөн жокмун. Мен болгон элноду көрдүм дагы ичине түштүм да кайра түштүм. Ошондон кийин түшкөндөн баштап эле мага сандар көзүмө тоолордо сандар болуп көрүнөт. Түндө түшүмдө мындай адамдын обликтери да сан болуп көрүнөт. Бүт баары эле сан болуп көрүнө берди. Анан бирок түшүмдө көрүнчүм. Анан кийинчерээк баягы 2008-жылы уже мындай өңүмө чыкты да бул сандар. Массага. Массага. Ушундай болмок урматтуу туугандар. Аябай кызык экен. Сиз менен дагы шашпай отуруп сүйлөшсөк болот эле, бирок убакыт деген убакыт экен. Келип бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бул тууралуу эфирде кийин да азыр суроолорум бар. Аларга жооп берсеңиз. Дагы бир айтып кете турган, могу дипломду алганбыз. Тиги Россиядан берген академия науктан тиги эме кылып народный медицина боюнча академик деп берген. Могу жерде жанагы калпакты эметип атабыз. Кайсы жеринде турат калпак? Мына жагында бир калпак бар эле, а мынакей калпак. Ушул калпакты лечебный калпак кылып чыгарайын деп атабыз. Бул магнитный талалар менен адамдын ден соолугун мындай эме лечить эткенде ушул калпакты чыгарайын деп атабыз зымдар менен. Зымдар менен. Ошо кантип адамдын ден соолугун айыптырат? Азыр тиги профессор Узаков Камчыбек деген менен иштеп атам, жалдагы главврач менен. Ошолор бүт баардыгын эметип, ошол экөөбүз жасайын деп атабыз калпакты кыргыздарга. Заматсыздар. Рахмат, жасаңыздар, жакшы жаңылык болот. Өнөргө ээ экенсиз. Бир жагынан ишенсем, бир жагынан газеталар чыккан, Гогасовадан окусаңыздар болот, толук жазылган мына немелерди. Анан мына китептер чыкты, 5 китебим чыкты. Баардык ошол 5 китепти жакында уже чыгарабыз. Мына патенттен бизге жардам бере турган болду. Бир 50 000 сом бөлүштүрүп берейин дейт. Ушул китептерибизди чыгарып, акылга сыйбаган чындык, курал доки, анан сан току, анан кийин тиги
Жаманкул Балбан баяны деп эме өзүмдүн атам жөнүндө жазылган. Анан мынагы сүрөттү көргөзүп кетейин дейм. Себеп дегенде бул менин агам Сагынбек Момбек экөөбүз. Сагынбек жана ырчы сат-сат кайдыгерликтер деп аткан экөөбүз эгиз кошулай болуп чоң чоробуз менен бир жаш улуу Сагынбек Момбек экөөбүздүн сүрөтүбүз. Жакшы. Жана рахмат, жана рахмат достор. Ооба, шаар тургундарына дагы суроо узатканбыз. Ал жакта болсо, келечекте ким болгуңуз келет? Кайсыл кесиптин ээси болгуңуз келет? Кайсыл кесипти тандагыңыз келет деген суроону узатканбыз. Анда эмесе жоопторун чогуу көрөлү. Кеттик.